Жапалак айылдык башкармалыгында ата-энелер менен наристелердин кубанычында чек жок. Буга чейин айыл тургундары балдарын шаардагы бакчага алып барышса, мындан ары айылдагы жаңыдан ачылган балдар бакчасына берүүгө шарт түзүлүп отурат. Сүйүнгөнүбүздөн азыр үйдө отура албай жүгүрүп чыктык. Неберелер жетилер. Биринчи жолу ачылганынан биз баары жолу айылдалар. Бардыгыбыз келдик. Эл өкүлдөрү айыл тургундарынын маселесин колго алып, каражатын чечип беришсе, айрымдары демөөрчүлүк кылып колдоо көрсөтүшкөн. Ал эми бала бакча салуу үчүн айылдын 80 жаштагы тургуну Жаңыбай Казаков өзүнүн 40 сотук жерин берген. Суранып келгенден бердим. Элим үчүн, жерим үчүн десат бүттү. Мына неберелерим оңуп калды. 2 кабаттуу бакча заманбап үлгүдө курулуп жасалгаланган. Ар бир бөлмөдө балдар үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Жалпы сметалык баасы 22 миллион сомду түзгөн Тунук наристе деп аталган бул бакча 120 орунга ылайыкташтырылып, аймактагы 4 айылдын наристелерин кабыл алууга даяр. Депутаттар акыркы кезде мындай социалдык жайлардын курулуп жатканы жагымдуу көрүнүш экенин белгилеп, жергиликтүү жашоочуларга каалоолорун арнашты. Тарбия баягы куштун 2 канатындай болот экен. Ошон үчүн урматтуу апалар, аталар, бул жерде көбүнчө апалар турат. Балага негизги тарбияны бере турган эне ушул баарыңар жакшылыкка чакырып кетет деп. Ушул бала бакчадан буйруса келечекте элге журтка кызмат кыла турган, ушул айылды көтөрө турган, айыл эмес Ош шаарына, Кыргызстан мамлекетине кызмат кыла турган балдар чыгарабыз буйруса. Жыл санап калкынын саны көбөйүп жаткан жапалактыктар үчүн 2017 жылга чейин дагы бир жаңы мектеп жана 3 бала бакча салынат. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн айтымында балдарга арналган 2 имараттын курулушу учурда ортолоп калган.